Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 28 ноябрь 2023 жыл. Бизге Дордойдо иштеген боорукер бир тууган агабыз жалпысынан 80 пар зимний кроссовки, зимний өтүктөрдү салды. Мынакей, кудай буюрса, бүгүн биздеги тизмедеги турган муктаж үй бүлөлөрдү чакырдык. Кудай буюрса, азыр таратып баштайбыз, иншалла, аманаттарды өз ээлерине беребиз. Мынакей, боорукер бир тууганыбыз Дордойдон салган окуучу балдарга, кыздарга. Мынакей, аманаттар өз ээлерине жетти. Аллах ыраазы болсун, садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Бул жерде жаш балдардын бетин тарткым келген жок, кичинекей балдар, окуучулар. Аллах ыраазы болсун, аманаттар өз ээлерине жетти. Рахмат деп коесуңар, балдар, кыздар. Рахмат. Ай, машалла, жакшы кийгиле, жакшы окугула. Рахмат.